Бишкекте тогуз коргол боюнча республикалык мелдеш башталды. Ага өлкөнүн бардык аймактарынан келген мыкты оюнчулар катышууда. Турнир 2 жаш курактык категорияда өтүп жатат. 10 жаштан 55 жашка чейинки оюнчулар жана 55 жаштан жогору. Ардагерлер үчүн дагы өзүнчө рейтингдик таймаштар каралган. Тогуз коргол оюну бул акыл оюну, эң ушундай касиеттүү оюн. Анан бүткүлүшү кыргыз элинде, кыргыз элинин балдарын, кыздарын, окуучу кыздар балдарды мен ушу тогуз корголго катышса экен деп ойлойм жана чакырам. Тогуз коргол деп аталгандан кийин эркектерге 9 сыйлык бар, кыз келиндерге 9 сыйлык бар. Оюндар атайын түзүлгөн тартип боюнча өтүп жатат. Ар бир таймашка 2 саат убакыт берилсе, анын ичинде ар бир оюнчуга 1 сааттан эсептелет. Аны 12 адамдан турган калыстар тобу көзөмөлдөйт. Жалпысынан мелдешке 123 оюнчу катышып, алардын 42си коңшу Казакстандан келишкен. Осы жарыска келгенибизге өтө кубанычтымыз. Бул мелдешке катышып жатканыбызга абдан кубанычтабыз. Биздин оюнчулар бул таймашка чоң даярдык менен келишти. Эки тараптан тең мыкты спортчулар катышууда. Алдыда кызыктуу оюндар күтүлүүдө. Мындай иш-чаралар эл аралык тажрыйба алмашууга, достукту бекемдөөгө чоң мүмкүнчүлүктү түзөт. Жеңимпаз жана жүлдөгөр болгон Мелдеш улуттук акыл оюнун өнүктүрүүгө жана жаш муунга жайылтууга багытталган. Мындан тышкары бул иш-чара кыргыз спортунун 100 жылдыгына, улуу жеңиштин 80 жылдыгы жана согуштун ардагери Билал Курмангалиевдин 100 жылдык мааракесине карата уюштурулду. Ушул кишини 9-майда дайыма куттуктап барар элек. Ошондо медалдарын тагынып алып, балдарым биз көргөндү силер көрбөгүлө. Силердин асманыңар ачык болсун. Эч качан согуш болбосун. Мындай азап адамзаттын башына келбесин деп айтып калар эле. Бул тогуз корголдагы кыргыздын улуттук оюндарынын бири. Балдарды келечекти тарбиялоодо мунун дагы мааниси зор деп эсептейм. Катышуучулар бул мелдешти тажрыйба алмашуунун аянтчасы катары баалап, улуттук акыл оюнун өнүктүрүүгө жана кийинки муунга жайылтууга өбөлгө болуп жатканын белгилешет. Мен Чүй областынан келдим. Мен тогуз корголго 5 жашыман кызыгып келатам. Бүгүнкү оюн мага аябай жакты. Мен аябай жакшы даярданып келдим. Бүгүн Кыргызстан менен жакшы карсылаш болду. Азамат деген карсылаш болду. Күчтүү, жакшы ойнойду. Тартыштуу оюн болду. Бүгүнкү мелдешке атайын талаш ергесинен келдик. Өзүм жана өзүмөн башка дагы 6 окуучу менен келдим. Сүйүнүп атабыз, өтө жакшы нерсе болду. Ушу балдарды ушу тогуз коргоо оюнунун өнүгүшүнө бул турнир өтө чоң өбөлгө түшөт деген ишеничтемин да. Мелдеш 11-майга чейин уланып, жеңүүчүлөргө дипломдор жана баалуу сыйлыктар тапшырылат. Айсана Бакытбекова, Меримбек Жусупбек уулу, ЛТР Бишкек.